берілген тапшырма бұл таңгыч формадағы сөйлемді алдыңыздағы бірінші сөйлемге байланыштыра түзүү бірінші сөйлем they have a big house алардын чоң үйі бар балким сіздің бұл баракчада болушуңуздун себебі чекіттердің орнына we haven't a big house деп жауап берішіңіз болды Бұл жауап дагы тура болып эсептелет а бірок бұл британдық англис тілінің грамматикасынын өзгөчөлүгү ал эми америкалык англис тилинин грамматикасында бул сүйлөм төмөндөгүдөй түзүлөт we don't have a big house же қысқартылған формасында we don't». Британдық англис тіл грамматикасы бойынша have етіші бұл көз қаранды емес етіш болып эсептелет демек ал жардамчы етіштерге қа көз қаранды болбойт жана суроолуу сүйлөмдөрдү өзү түзө алат ал эми таңгыч сүйлөмдөрдө болсо «not» бөлүкчөсү have этишинин так эле өзүнө жармаштырылат have not» кыскача haven't британдыктар i havent a car же i haven a car деп айтышат америкалыктар болсо этишине башка кыймыл аракеттеги билдирген этиштерге жасагандай мамиле кылышат ошондуктан тапшырмадагы сүйлөмдү биз i dont have a car деп түзүшүбүз керек бул эки өлкөнүн грамматикасынын өзгөчөлүктөрүн эсиңизден чыгарбаңыз эгер сиз тойfl тестин өткөнгө даярданып жатсаңыз анда америкалык диалект боюнча окуганыңыз оң айлds тестине болсо сиз британдык англис тилинин грамматикасы аркылуу даярданганыңыз туура болот биздин окуу планында бул эки грамматиканы алдын айырмалаштыра билүү үчүн атайын программа түзүлгөн ошонун жардамы аркылуу сиз практикада оозеки сүйлөө жана жазуу учурунда англис тилин туура туруктуу жана ишенимдүү колдонууга дон't have a car a tv a raио ор a phone i дон't have a жоб i don't have any money and i don't have a family i broke i haven't got any money i haven't got a job Or a house. Or a car.